Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу өзгөчө конок Кутман Бусурманкулов. Кутман 3 жаштан бери көптөгөн роликтерге, тасмаларга, ошондой эле клиптерге тартылып жүрөт. Кутман бүгүнкү көрсөтүүбүзгө өзүнүн күйөрмандары сурангандыктан бүгүнкү маекке чакырганбыз. Көрсөтүүбүзгө кош келипсиң, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Атаң, апаң, бир туугандарың жөнүндө бизге маалымат берип өтсөң. Атамдын аты Лутфила, ал КТРКда иштейт. Апам болсо, апамдын аты Жаркынай, ал үйдө. Кичинекей иним бар, анын аты Темирлан. Айтсаң, ушул тартылган клиптериңе канча гонорар аласың? Момпосу эле берип коет мага. Момпосу эле берип коет э? Сенден сурашса, мисалы, «Кутман, айтсаң, сени да ыраазы кылалы, канча акча берели?» деп айтса, сен эмне деп айтмак элең? Билбейм бирок. Кайсы мектепте окуйсуң? Экинчи школа. Бишкектеги э? Ооба, Бишкекте экинчи школа. Сен эми ал мектепте деген атактуусуң, белгилүүсүң. Кыйналбайсыңбы кээде ушул атактуу болуп кеткениңе? Жок, кыйналбайм, оңой. Сени таанышабы мектепте? Ооба. Эмне деп айтышат? Могу клиптен катышкан деп биринчи класста, ошентип эле мына могу бала клипте катышкан деп, лестницаларга чыгып эле өзүнчө сүйлөшөт кыздар. Кайсы сабакты жакшы көрөсүң? Математика. Эмнеси менен сага жагат? Решенияларды чыгарасың, доскага чыгасың, бир нерсени эжеке айтат, ошону жазасың же китептен карайсың. Математика сабагынан берген эжекеңдин аты ким? Гүлзана Токеновна. Класс жетекчиң э? Урушабы сени? Урушпайт. Жакында кандай китепти окудуң? Жакында биринчи класста окуй элекмин, экинчи класстан эле окуп баштадым үйрөнүп. Мисалы, кандай, мисалы, жомокторду, кандай китептерди окудуң бул жакын арада? Муха Цокотуха, неме деген жомок бар экен, за поводка. Кайсы же кандай мультфильмдер сага жагат? Мага көбүнчө жагат Панда. Панда жагат э? Эмнеси менен жагат? Кызыктуу да. Чет мамлекеттерге баргың келеби саякаттап? Мен Москва шаарга баргым келет, анткени аякты жакшы көрөм. Ютубка кирип неме кылам деп, ошолордун үйүгө барам таанышып деп, ошентип байланып жүрчүмүн. Кутман, канча тилде сүйлөй аласың? Русский. Орус тилде сүйлөй аласың э? Алып баруучулардан кайсыл алып баруучу сага жагат? Самат. Жакшы. Кандай жакшы мүнөзүң бар, өзүңө жакпаган кандай жаман мүнөзүң бар? Эми жакшы дагы болот, кээде башкача эле болот да. Клипке тартылып атканда эмнеден кыйналасың? Бюджет Калков байкемдин клибинен кыйналгам. Кандай кыйналгансың, эмне болду эле? Татаал жерин кыла албай араң тартканбыз. Анан бир күндө тарта албай коюп, эртеси күнү тартканбыз, ошо кыйын болгон. Эмнени аткара албай калдың беле? Ооба, жарым аткара албай калганбыз эле, караңгы кирип калыптыр эле, жарыкта тартыш керек болуптур деп Эрнест байкем айткан. Анан эртең күнүсү тартып бүткөнбүз, монтаждап телевизордон чыгарган, сонун болуптур деп көргөм. Кеттик, Кутман. Оба. Во, молодец. Так, камераны карабай. Тамакты карап кой. Өзүң кара. Кыз Сайкал эжеңдин клибине тартылыпсың. Бул клип кандай сага таасир берди? Ал Кыз Сайкалдын эжемдин клибинде атасы, апасы ажырашпасын деп тарангам. Андан кийинки клип Айжамал эжеңдин клибинде катышкан экенсиң э? Клипке тартылган сага жагабы, жакпайбы? Жагат, жагып калды. Эмнеси менен жагып калды? Бир эле жолу тартып калсаң, өзүңдү жакшы сезип алып, тартып аткансың деп неме кылат экен, сонун экен. Телефондун зыяндуулугун билесиңби? Билем. Кандай, эмнеге зыян? 2 сааттан мал көрсө, көзү кызарып кетет экен. Канча саат көрөсүң телефонду үйдө? Мен анча деле көрбөйм. Канча досуң бар? Досумдан эки. Жакын досум деген Барсбек деген досум бар, анын аты Барсбек. Экөөбүздүн үйүбүз жакын эле, бири бирибизге сүйлөшөбүз, кайта айнебиздин жанына келебиз, сүйлөшөбүз, ойнойбуз. Дайыр деген бала бар, ал менен дагы доспуз, бизден чоң, ал үчүнчү класспы, экинчи класспы, билбейм. Сабакта кандай окуйсуң, кандай бааларың бар? 5, 4 аралаш. Келечекте ким болосуң, чоңойгондо ким болосуң? Доктор. Бул өзүң жактырасыңбы дарыгер болууну же ата энең сен дарыгер болушуң керек, Кутман, деп айтып жатышабы? Жок, өзүм билем да. Полициялардын акчасы аз дейт, докторлордуку көп деген, ошон үчүн мактана берем доктор деп. Бир жолу бургерге барып өзүм сатып жейин десем, бир байке: «Жөн тур», — дейт. Эмнеге десем, «Өзүм төлөп коеюн», — деди. Макул десем, салып койдум кайта кошелегиме. Анан экөөбүз отуруп жедик да. Жегенде: «Атың ким?» — деди. «Кутман», — дедим. «Канча жаштасың?» — десе, 7де дегем. «Сен чоңойгондо эмне болгуң келет?» — десе, «Доктор», — десем, «Мен дагы доктормун», — дейт. Экөөбүз вместе доктор болобуз деген эле. Макул деген. Сага мындай мүмкүнчүлүк болуп калды: президенттен каалаган нерсени сурасаң болот. Мына ошондо президенттен эмнени сурамаксың? Президенттен өзүм бир Хаммер алып алып же Ламборджини, бир үй алып алып, болду ошо. Кутман ырдай алабы? Менби? Ырдай алам. Кана, ырдап берчи бизге. Карап турсаң дагы өмүрдүн көпкө шаңы, аман болсуң баары, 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 баары. Карап турсаң дагы досторуң өмүр шаңы, аман болсун баары, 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 баары. Жүрөгүм менин молодой, досторум менин золотой, жакындарым бар дорогой, ашыгып, ашыгып кой. Кутман, биздин көрсөтүүгө келдиң, жакшы маек куруп бердиң, сага ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Келечекте кыргыздын мыкты алдыңкы жигиттерден болгун. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Кутман Бусурманкулов болду. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.